язган эсерлер бек эмиетли. Чунки ой эсерлерде Хырым татар халқынын бу сүргүнлүк вақтында көрген омурук аксеттери. Оз милетине бек чок милетине хайгыты түшүне. Немеде эмилинки были тилден чок яхшы билмесе де, эр алда миллилик дуйгулары пек теренеде. Эмилин өзү де, жүрөгү де, жүрүшү де, турушу да милли, пек де билетне инсан эдо.